жашоодо мыкты жетишкендиктерге жана байлыкка жетүү үчүн биринчиден каражат издебестен өзүңүз кызыккан тармак боюнча мыкты жана так жазылган бизнес планды сунуштаңыз. Ошондо гана ийгилик жана байлык өзү сизге келет. Саламатсыздарбы? Эфирде демилге көрсөтүүсү жана мен Гүлмайрам Рахманбердиева. Соңку учурлары кыргыз модасында өзүнүн жарашыктуулугу жана ыңгайлуулугу менен мыкты модага айланган кемсел жана чапандарды ким тигет деп ойлоп жатасызбы? Анда сиз биздин программаны толугу менен көрсөңүз, дал ушул сурооңузга жооп таба аласыз. Кыргыз улуттук кийимдерин тигип модага айлантып жаткандардын катарын толуктаган Мурас тигүү цехи 2008 жылы өз ишин баштаган. Аны негиздеп ийне жүйүнөн тартып баарын уюштурган айым Динара Омонова бүгүнкү чыгарылыштын коногу. Динара Омонова Мурас тигүү цехинин негиздөөчүсү, кесиби инженер куруучу, Кара Суу районунун тургуну, 46 жашта үй бүлөлүү 5 баланын апасы. Негизи эле бул кыргыз элинде баягы өнөрчүлүк, ушул кыз келиндердин ушул тигүүчүлүккө кызыгуусу абдан жакшы да. Сиздин өзүңүз дагы ушул табиятыңыздан кызыгуу бар беле ушул жаатка? Тигүүчү боюнча мен ушу балалык кезимен эле кызыгууларым бар эле, кичинекей кезимен эле ушу өзүмө кичине мындай жарашыктуу кылып кийимдер тигип ушу балалык кезимен эле бар эле десем болот да. Бул тигүүчүлүк жактан биз 2008 жылы ушу бир 4-5 кыз менен баштаганмын. Ушу кыргыз улуттук кийимдер ал убакта мындай массовый кийил элек болчу, бирок мен өзүм ошо жөнөкөй мынабы кийимдерди ошо заманбапташтырып кыргызча улуттук кийимдерди кийгенди жактырчумун. Өзүм анча мынча кичине саймаларды сайып алып ошодон баштап көргөнмүн. Башында кичинекей 2-3 кыз менен баштап көргөнбүз. Андан кыйынчылыктар болду. Жаңыдан иш баштаганда аябай кыйынчылыктар болгон. Биринчиден техниканын жетишсиздиги, анын үстүндө мен өзүмдүн дагы бул тармактан мындай тажрыйбам жоктугу да болду. Андан кийин биз өзүм бир 2 айлык окууларга окуп, ушу бычмачылыкты ушу профессионалдуу жактан өзүм үйрөнүп, ошондон кыйынчылыктарга карабай алдыга умтулуп атып ушундай чоң жетишкендиктерге жетиштик. Баягындай заманбап технологиядагы машинкаларды ала баштадык. Жанара эже айтсаңыз, ошол сиз мына ишкердик жаатынан деле тигүүчүлүк тармагына кантип келип калгансыз? Башында кандай кызыгуулар менен пайда болгон ошол ишкердик? Биринчиден биз биринчи мен ачканда бул ишкананы жөн эле ошо өзүм кызыгуу менен ачып баштаганмын. Андан кийин элдин суроо талаптары биздин чыгарган кийимдерге көп боло баштагандан кийин анан биздин ушу Ош шаарыбызда Союз маалында Мурас деген чоң ири завод фабрика болгон. Андан ушу биздин аталарыбыз калпактарды алып кийип анан улуттук кийимдерди чыгарчу да. Андан союз тарткандан кийин ушу Мурас ишканасы бузулуп кеткен. Анан мен да өзүмчө ошондой бир максат кылып алган экенмин. Ошо 5 машина менен ачканда эле биз атыбызды Мурас деп коелу, келечекте бир ошондой чоң фабрикага айланып калаттыр деген ойдо аштым эле. Кудайга шүгүр, азыр ошол оюм ишке ашып ошо мен көздөгөн максатка баратабыз деп ойлойм да. Ошо биз ишти ачканда биз биринчи аялдардын кийимдери менен улуттук кийимдер менен баштасак, кийинчерээк биз уже мындай калпактарыбыз дагы аябай начарлап кеткен го бир убактардачы. Тигүүлөрү аябай мындай сапаттары сапасыз боло баштаган. Анан баш мисалы үчүн башыбыздын размерлери көлөмүнө карабай эле тиге берилген да. Анан менде ошондой ой болуп туруп, анан калпакты ошондой сапаттуу чыгарып, ар бир адамдын баш көлөмүнө жараша кылып деп ошо биринчи кадамдарыбыз ушу калпактан да башталган. Калпакты ошентип баштап, жакшы сапатка чейин жеткиздик. Деги эле ушул бизде бизнес баштоо, деги эле бир ишкердикти баштоо өзү бир оор түйшүк да. Ошол ишти баштагандан корккпадыңызбы? Кантип, кандай сезимдер менен ушу башында баштап алгансыз?
биринчи тигүүбүз биринчиден аялдардын кийимдери менен башталган, ошонун катарында эле ошо калпакты да кошо алып барып, калпакты да ишке салганбыз да. Азыр эми биздин максатыбыз, биз көбүнчө ошо калпак, анан кийин аялдардын, кыз келиндердин ушу кандай тойлордон баштап күнүмдүк кийгендерге чейин кийимдерди чыгарып келатканбыз. Бирок мына жакындан бери ушу кыргыздын улуттук кийимдерин жаш балдарга арнап да чыгара баштадык да. Жаш балдарга, ошондой эле эркектерге дагы уже мына 1 жылдан баштап кошо баштадык. Аларга да суроо талаптарыбыз аябай жогору. Анан биздин чыгарган кийимдерибиз аябай азыркы заманбап деп айта аламын. Мынакей сиздерде азыркы учурдан баягы баардык ишти комплекстүү түрдө жасайт экенсиздер. Анан бир кездемелерди учурда кайсыл жактан аласыздар, кандай кездемелер менен иштешип, анан кандай суроо талаптардын негизинде ушул иш жүрүп жатасыздар? Азыркы учурда биз көбүнчө эле Бишкектен, Мадинадан алып келебиз кездемелерди. Бирок жакында биз өзүбүзгө план коюп атабыз кездемелердин, табигый кездемелердин мекени Индия болгон үчүн ошол жактарга өзүбүз чыгып алып келели деген пландарыбыз бар. Анан азыр Өзбекстандан да табигый кездемелер көп чыкканына байланыштуу Өзбекстандан дагы алып чыгып турабыз анча мынча кездемелерди. Азыркы учурда суроо талаптар аябай көп. Кышындасы деле деген, жазындасы деле ушу табигый кездемелерге көп басымды жасап калышты элдер. Жакшы кийип атышат азыр. Ушу суроо жанагындай синтетик аралашкандарды көпчүлүк сүйбөй калды. Учурда кандай чыгарып жаткан товарларыңыздарды? Кайсы мамлекеттерге дагы чыгарып жатасыздар? Же өзүбүздүн өлкөнүн ичинде эле жүргүзүп жатасыздарбы кандай? Азыркы чыгарып жаткан товарларыбыз мурда түштүк жергесинде гана белгилүү болуп аткан да. Азыркы убакта Бишкекте дагы суроо талаптарыбыз аябай көп болду. Бишкек аркылуу Казакстан элдери менен биздин кийимдерибиз окшош го. Алардын суроо талаптары аябай жогору. Мына кыргыз улуттук кийимдерге байланыштырып жоолук жасап көргөнбүз. Жоолуктарыбыз да аябай жакшы сапатта чыгып, кыргыздын оюлары басылып жакшы чыкты. Жаш келиндерге арнап чыгардык эле. Ошол жоолуктарыбыз дагы азыр казак бордошторубуз аябай кубануу менен жактырып жакшы алып атышат. Суроо талаптарыбыз жакшы, кыздарыбыз жетишпей калган күндөрүбүз деле көп болуп атат. Ошого биз азыр ишкананы дагы чоңойтуп атабыз. Ишканадагы жумушчулардын саны азыр бизде 70ге жакын болсо, бир кийинки жылга 100дөн ашырып, бир 200ге чейин жеткизебиз деп турабыз. Бүгүнкү күн ушул сиздерди баягы чыгарып жаткан кийимдердин көпчүлүгү ошол улуттук колоритте болот да, ошого дизайндерди, мындай оймо чиймелерди кандай идеялар менен алып чыгасыздар? Идеяларды ошо моделге каратып, өзүм анча мынча өзүм чиймелеп тартып коемун. Көбүнчө интернетке карайм, ар кайсы журналдарга карашым мүмкүн, бирок ошолордон карап туруп көбүнчө өзүм топтоштуруп өзүм тартам дагы. Кызым компьютерге салып, программага салып туруп ошо компьютерде чыгарат. Учурда эжеке, мына ал сиздерде тигүүчүлөрдү даярдоо иши кандай жүрүп жатат? Сиздерге өзү даяр адистер келеби, же аларды дагы окутасыздарбы? Тигүүчүлөрдү биз көбүнчө бизге даяр тигүүчүлөр келет. Аларды бир стажировка менен алабыз. Эгерде жакшы тигүүчү болгон болсо, биринчи күндөн баштап эле айлык акыга отура баштайт. Ал эми кээ биркилер бар, эч нерсени билбегендер, аларды бир 5-10 күн жөндөмүнө карап туруп өзүбүз үйрөтүп алабыз. Үйрөнгөндөн баштап туруп, анан кийин уже айлыкка отура башташат. Бул жерде материалдар баары биригип, саймалардан чыгып даяр болуп келет. Кыздар буларды бириктирип туруп бүткөрүшөт, даяр кылып чыгара башташат да.
Эдеке жасыздар ба бұл жерді азы сіздер емне тегіп жатасыздар, кемселдің емнесін тегіп жатасыздар? Мен азыры чөнтөйін ойып салытам, шо тегі отам, чөнтөйін салытам. Өлчі алып тұрып, анан бұл жаққа анан тегі алазда бұл жағынан аңтарып ойып тұрып, анан бұл жағынан беш бияғын аңтарып тұрып, анан тегі өзді. Кыргызстанда жеңил өнөр жай тармагы соңку мезгилдери мыкты өнүгүү жолунан түшкөнүн адистер белгилейт. Өлкөдө 2000 жакын тигүү сектери иш алып барса, аларда 300 000 чукул кыз келиндер эмгектенип келишет. Ал эми мурас тигүү сектинде учурда 70 кызматкер бар. 8 жыл мурун ишкана пайда болгондо алардын саны болгону 5 болгон. Кезде менен ушу 3 кабат пахта салабыз. Үстүнө ушул кезде мисалы үстүнөн шырылат. Бул аппарат бул 4 түрлүү тигет да. Азыр бизде бир зигзагын иштетип атабыз. Анан башка дагы 3 түрлүүсү тигет. Азыр биз ушу зигзагын иштетип атабыз. Күнүнө ушудан 10-дон 12 чейин чыгарабыз. 7,5 метрден ар чыкканы 7,5 метрден чыгат. Ошондо бир 10-12 чейин ушул компьютердан чыгат. Бизден даяр болуп чыккандан кийин анан ал жактан бычмачылар бычып анан швеяга кирип швеядан даяр болуп анан готовыйга чыгат. Азыр эми мен иштегениме бир жылдан ашты. Бул жерде основном ушул национальный жилеттер, чапандар, камзирлер тигилет. Основном детскийлер тигилет, мужскойлор. Ишибиз жакшы. Иштеген ишибиз өзүбүзгө ыңгайлуу. Конвер менен иштейбиз. Биз өзүбүз эле эмес, буну бул жактан кыздар заготовка кылып берет, башка комнатадагы кыздар. Карман салынат. Бизге только ошо окантовкага келет, окантовка айландырып, готовыйга чыгарабыз. Основном готовый бизден чыгат. Иштеген ишибиз жакшы. Бири бирибизди ушу түшүнүшү менен иштегенге аракет кылабыз. Өзү негизи коллектив жакшы да. Коллективиң жакшы болсо, иштеген жериң жакшы болсо, кылган ишим да ийгиликтүү болот. Тигүүчүлүк кесиби учурда эң маанилүү кесиптердин катарында. Ал менен кошо тигүүчүлүк жаатында бизнес жасоо да кирешелүү. Кыргызстанда тигилип жаткан товарлар башка жактан келгендерге салыштырмалуу бир топко арзан баалануда. Ага байланыштуу тигүү сектеринин көптүгүнөн атаандаштыктагы күч. Учурда сиздер мынабул бир топ койгон максаттарыңыздарга жете баштапсыздар. Анан алдыда дагы кандай максаттарыңыздар бар? Эми мүмкүн ушул улуттук бренд катары ушул чет өлкөлөргө дагы кеңири экспорттоо максатында кандай дагы бир иштерди ушул алдыңыздарга коюп жатасыздар? Азыркы учурда биз биздин ишкердүүлүктү баштаганыбызга 9 жылдын жүзү болуп калыптыр. Көптөгөн кыйынчылыктарды басып өттүк десек болот, бирок көздөгөн максатка да кыйынчылыктардын менен кошо эле көздөгөн максаттарыбызга да жете баштадык деп ойлоймун. Ошондой эле биз ушул убакка чейин көп кыйынчылыктардын арасында өзүбүздүн турак жайыбыз жок жактан көбүрөөк кыйынчылыктарга туура келдик. Азыркы учурда биз шарттарыбыз ушу тигүүчү ишкерлерге, жумушчуларга жакшы шарттары менен ыңгайлуу кылып, бүт шарттары менен ушу фабрика десек болот, 200 орунду фабриканы куруп баштадык. Жакынкы күндөрдө биз ошол жака көчүп барабыз деп турабыз. Алдыга койгон максаттарыбыз чоң. Кайсы гана тарлак болбосун, ушул бизнес жаатында сөзсүз тоскоолдуктар, кыйынчылыктар болбой койбойт. Ушул сиздин башыңыздан өткөргөн учурларда кайсы бир кыйын кезеңде эмнеден, кандай күчтөн улам ушул сиз ушул учурлардан чыгып кете алдыңыз? Ишкердүүлүктө аябай тоскоолдуктар көп болот негизи, бирок ошо тоскоолдуктарга эч мүңкүрөп калбаш керек. Дайыма позитив менен, позитивдик көз караш менен ушул ишим жүрүшүп кетет деген эч качан токтобош керек деп ойлойм. Алдыга умтула бериш керек. Умтулган сайын жакшы көз карашта болгондо жаңы идеялар келет. Бирөөсү болбой калса сөзсүз түрдө экинчиси иш аткарылат да. Ошон үчүн мен жаңы ачып аткан ишкерлерге айта турган
сөзүм ушу эч качан токтобош керек дейм. Алдыга алдыга жаңы максаттарды коюп, ошонун артынан иштеш керек. Көбүнчө кадрлардын жетишсиздигинен эми бизде союз тарткагандан бери эч кандай кадр калган эмес да мындай тажрыйбалуу кадрлар жок. Ошого биринчиден өзүң даяр болушуң керек экен. Мен айтып атпайм, өзүм окуп көбүн өзүм башыман өткөзүм да ошо сөзсүз түрдө окуш керек деп да ойлойм. Эгер бизнести алып кетем десе, мен бизнес окууларга да барыштарын каалайт элем. Себеби ал жерде дагы көп түрткүлөр болот. Баягындай уже мындай таштап берем деген деңгээлге жеткен адамдарга жакшы жактарды көрсөтөт да бизнес окууларга барышын сунуштайт элемин. Жаштарга ошол жагы эле жаштарга деги эле ушул бир жаңы бир ишкердикти башталып жаткандарга кандай кеңеш бересиз? Ошол кандай мыкты сапаттар менен ийгиликтүү бир ишкердикке жаратса болот деген ойдосуз? Өзүндө аябай кызыгуу болуш керек деп айтмакмын. Эгерде кызыгуу жок болсо, анда ошо бир эки иш менен токтоп калышы мүмкүн да. Өзүндө биринчиден кызыгуу идеяларды жарата билиш керек деп айтамын. Бардык ошондой эле бардык тармактарга көңүл буруш керек, тигүүчүлөрдү жакшылап даярдаш керек, заманбап технологияны киргизиш керек. Азыркы учурда атаандаштарга туруктуу болуш үчүн заманбап технологияларды киргизиш керек деп айтып кетер элем. Ишкердикти баштоодон мурун ар бир ишкерде ойлонткон нерсе бул коркунуч. Ишти баштоодон мурун эч качан коркпогуз зарыл. Эгерде сиз ийгиликке жетишем десеңиз, анда ар дайым коркунучтан алыс болуңуз. Жүрөгүңүздө бир гана ишеним болсун. Дал ошондо гана сиз ийгиликке жете аласыз. Эфирде демилге программасы болду. Кийинки берүүдөн жолугушканча саламатта туруңуздар.